Машалла, машалла. Мынаны карагылачы, красавчик, мощный экен го, чоң экен го ошондо. Үчүнчү? Ооба. Үчүнчү туут, тигровый окрас. Сүт багытындагы. Ей уже сколько по возрасту? Полгода. Полгода, да? Эт жана сүт багытында болот экен да бул. 55, эркек экен. 55. Американ. Ушуну 65 000 сом дейт. Холкасы деле бийик менен аргын экен да. Баарын алып кой, алып. 14төн круговой дейт. 50 000 сом, алты тишкен. Ассалам алейкум, Сокулук мал базары. Мындай буканы мен чынында көптөн бери көрө элекмин. Аябай чоң бука экен, мощный. Менин боюм 1,80 болсо, мына бул 1,60пы канча. Баасын билбейм, азыр ээсинен сурап көрөбүз. Конкретный экен. Ассалам алейкум, кымбаттуу Азат Боорубаев каналынын катталуучулары! Бүгүн мен Сокулуктагы кой базарга келдим. Соода жүрүп атат, эртең мененки таңкы саат 8, кой базар. Мобу жерге мондай дортер деген порода келиптир. Эт багытындагы. Мощный экен да. Кочкор. 3 жашка чейинки экен да бул. Баасы 70 дейт. А меринос почем? 35. 35? Пять, они с ягненком. А, с ягненками. А, 35. 35 миңден дейт. А с ягненками? С ягненкой тоже 35. 35 Так, тоже, тут, да? Да. А. Могулар 14 миңден экен. Төртөө келгендер. 14төн круговой дейт. Так, мондай кочкор бар экен, 50 миң дейт. 50 миң сом, алты тишкен. Чоң экен, бийик. Жакшы. Мына болсо 30 экен. Бул эмне, кочкарикпи? А, кочкар экен, э? А бунусучу, байке? А? Бунусучу? Эмне? Мобу кичинекейи канча? 15. 15, э? Мынакей. Карасы 30, тигинisi 15 экен кочкорлор, жаш. Мондай эчкилер бар экен. Мынау эме, битал беле? Аралаш. Аралаш, э? Аныкы узунураак болот да кулагы. Канча экен ушул? 22. 22. Мындай бар экен. 22 000 сом дейт. Биталдык узунураак болот да кулагы. Битал менен аргын экен да. Баарын алып кой, алып кой. Буларды канча деди актарды? Канчадан дейсиң? Олар 15тен экен актар. Ак эчкилер. Так, могулар 14 миңден экен. Жаңы 11. Круговой 13төн. 11. А, 11ден экен мынау үчөө бер жактагылар. Экөөчү. Мына 13, мына 11. Аркы аккы оң жакка 15, тиги 13төн экен. Мына момундай бар экен кочкор. Эки тишкен, 65 миң дейт. Ничего? Кочкарик. Бийик. Куйругу да жакшы экен. Ушуну 65 миң сом дейт. Холкасы деле бийик экен. Так, ургач так койлор. Бешөө катары менен 30 миңден экен. 25ке бербей атам дейт. Так, мына Нурдин байке сурап аттыңыз эле, мынау 48 миң дейт. Сиздин кочкорлорго окшош кетет экен. Видеону көрүп атсаңыз. Кыскасы, базар аябай эле чоң, көп мал. Киши андан көп. Барып көрсөтчү, потом я потом. Так, мынау 55 000 экен. 55. Эркек экен. 55 болот. Американская порода. Тоже 55 000, эркек. Мындай эркек экен. Так, мобу 65 экен. Ургач. Экөөнүн 78 сом түшпөс. Эркек, ургачы. Экөөнү 78 000 дейт, экөөнү. Эркек. Так, мынау 45 000 экен. Американка, 1 ай болуп эле экен, еще ургач. Эт жана сүт багытында болот экен да бул. Мүйүзү жок болот экен американканын, без роги. Бул энеси өзүндөбү? Жок. Азыр соска менен эле берип атабыз. Так, бельгийская порода дейт. 65, да, вы сказали? 65 000 сом экен да мобу. Тоже мүйүзү жок болот экен. Сүт багытындагы. Ей уже сколько по возрасту? Полгода. Полгода, да? 6 айлык. Мына бычоктор келди. Канча экен бул, байкеси? 120 дейт муну. 120 000 дейт, үчөө тең. Жүз бешөө бар ушунда. Так, экөө 90дон болот. Азыр соода жүрүп атат, кыскасы. Канча, 90дон болот а? 87. А, 87ден деп атат, э? Мынакей. Кол жүзбөй атышат. 87ден. Ого, мына жерде чоң бука бар экен. Мына тарапта. Так, 2,5 жаш. Баасы 250 000 сом экен мынау. Мощный го, тигровый окрас. Конкретный бука экен. Так, мобу сүт багытында экен, наверное. Голштина фриц беле? Голштинби бул? Конкретный экен. Бул жерде да бар экен. То же самое, сүт багытындагылар. Ого, мына маякта конкрет бычокпу же эмне экен бул? Бука экен, э? Бул экен да, эмне порода бул? Мен жагат. Чоң экен. Так, голштин экен. Уже туйт, э, бул жакын арада. 3-4 күндө, 3-4 жума. 3-4 күндө туйт экен, короче. Канчанчы туут болуп калды ошондо? Үчүнчү? Ооба. Үчүнчү туут, э? Азыр канча негизи сүт берип атат ушул? 30-35 берген да. Берет, э? Эки мал сааганда. Жок, төрт мал. Төрт мал саагандабы? 270 000 дедің, э, баасы. Экен. Так, мынау эмне порода? Бельгийский го дейм, э? Сурап көрөбүз азыр, эгер ээси бар болсо. Кийинки навеске келдик. Сиздикиби, байке? Бияк силердикиби, я? О, мындай герефордтор бул же эмне бул? Бычоктор. Кыскасы, могулар 215 000 сомдон экен. Тоже мощный экен. Кичине ар жак полный тизилип турат. Бүт навестин астында, карагылачы, кандай сонун, э? Могу жерден бир чоң бука көрдүм эле, азыр ошого келатам да. Конкретный бука. Мына могу, карагылачы. Мощный экен го, чоң экен го. Чоңдугун карагылачы могу. Айбай, бай, бай. Манас сага мощный го, э. Кыскасы, ар бир малдын баасына токтолбойм, бирок мен эми негизи башка иштерим менен келгем, жумушум менен мал базарга дагы кирип кеттим да. Балким, акырындан бул жакты да тарта баштайбыз, буюрса, убактыбыз болуп калса. Олар 75тен дейт. Канча дедим? Эмне болду? Каяка келдим деп атасың? Эми бир катар бир навестин асты менен өтөлү. Бычоктор, тайбыкылар. Андан ары анан жылкы базарга кирип кетели. Охо. Так, Россиядан келген герефордтор экен бул. Бүт Россия, привозной. Баасы 170 000 сомдон экен. Вот так. Бул тарапта да бар экен, булар да привозной экен. Но бунун породасын билбейт экенмин, эмне экен, кандай экен. Комментарийге жазып койгула. Акырындык менен мал базарды изучать этели. Мал көп, действительно мал көп, аябай. Бул тарапта дагы жалаң букалар го, бычоктор. Эми жылкы базарга кирели, дальше көрөбүз. Вайбай. Мына ушундайлардан багыш керек да. Шарт болсо, жер болсо багат элек ушундайлардан. Карагылачы. Күнүгө ат минип турсаң, кандай гана сонун, керемет, э. Так, жылкы саткан навеске келдик. Мыналар бар экен. Привозной го дейм булардын баары. 180 дейт, улагы бар дейт. О, красавчик. Карачы, капталдап баскан. Бираз арам ону. Канча экен булар, я? Жылкылар киргизебиз дейт азыр. Машалла, машалла. Мынаны карагылачы. Красавчик. Красавчик экен. Так, привозной экен булар. 180 000 экен. Жак ээси. Бөлүп атат окшойт азыр. Ай, красавчиктер экен, э. Кыскасы, бөлүп бүтүштү акыры. Айтсаңыз номериңизди. 220 менен 05. 0220. 05 05 50. 05 05 50. Булар Россиянын каягынан келет, байкеси? Абакандан. Абакан. Канчадан дедиңиз ошондо? 180 болот. 180ден, э. Абаканский жылкылар экен. Так, бул болсо 160 000 экен. Айгыр. 160. 100 000 дейт бул. Кеттик эми тоок базарга. Так, бул 155 000 дейт. Мындан ары чөп болуп кетет экен. Кимге чөп керек болсо, мына ушул жака келип алсаңар болот. 420дан экен беде. Могу 350дөн экен. Кыскасы, баа ушундай. Баарыныкы эле окшош болуш керек көбүнчө. Арпа саман 220 сом дейт. Кыскасы, мал базардан чыктык дагы, тоок базарга кеттик. Андан ары жай базар болот. Лайк басып, комментарий калтырып койгула. 3000 сомдон Сокулукта. Жакшы. Канча бул? 1,5 жаш? А этот? Это 1500. 1500. Это тоже самец. Самец тоже полторы, да? Да, это тоже. А подростки? А эти большие по